Кыргызстанда негизинен дээрлик эл аралык уюмдар тарабынан ондогон долбоорлор ишке ашырылып келет. Анын катарында 2015-жылдан бери Хельветас эл аралык уюму, ошондой эле Өнүктүрүү саясаты институту менен биргеликте жергиликтүү деңгээлде кызмат көрсөтүүнү жакшыртуу долбоору ишке ашырылууда. Буга негизинен Жалал Абад областы жана Ысык Көл областы пилоттук аймак катары киргизилген. Ал эми Жалал Абад областындагы айыл аймактары дээрлик бул долбоорго катышууга аракет жасашкан. Бирок албетте, өзүнүн ар бир долбоордун критерийлери, талаптары болот. Ошол талаптардын негизинде саналуу гана айыл аймактар ушул долбоорго киришкен жана өздөрүнүн долбоорлорун жазышкан. Элге, калкка жергиликтүү деңгээлде кандай кызмат көрсөтүүнү жакшыртуу багытында бир катар иштер ишке ашырылган. Мына ошол тажрыйба алмашуу жагдайында Токтогул жергесинде мына бүгүн атайын иш чара башталды. Биз ошол иш чарага катышып жана ал жерде кандай маселелер каралды, кандай деңгээлде өтөт, мына ошол багытта сиздер менен биргеликте күбө болмокчубуз. Эмне үчүн Токтогул жергесин тандап алдыңыздар? Анан мындай багыттары кандай багытта жүрөт ушул иш чаранын? Бүгүнкү иш чара ошол айыл өкмөттөр аралык же болбосо муниципалитеттер аралык иш чара болуп атат. Бул тандап алган себебибиз бул Токтогул эмес, жалпы Жалал Абад облусу ушул Хельветас уюмунун тарабынан каржыланган долбоорду пилоттук облус болуп эсептелет да, пилоттук. Ошол Жалал Абад облусунан быйылкы жылга жалпы 21 айыл өкмөткө гранттык колдоо көрсөтүлгөн. Өткөн жылы дагы көрсөтүлгөн. Ошол Хельветас уюмунун гранттык каражаттарын жергиликтүү деңгээлде кызматтарды жакшыртууга багытталган долбоорлордо. Мына ошону ишке ашырууда ар бир айыл өкмөт өзүнө утуп алган гранттык долбоорунун негизинде ишке ашырылган долбоорлорду башка айыл өкмөттөргө көрсөтүп берүү максаты болуп атат. Кыргызда миң уккандан бир көргөн дейт го. Ошол буга чейин баягы долбоорлор өз алдынча ишке ашырылып келсе, быйылкы жылы биз ошону бири бири менен тажрыйба алмаштыруу максатында уюштуруп атабыз. Мына быйылкы жылы биринчи болуп ушул Токтогул районунда, Токтогул шаардык мэриясында, эртең Белалды айыл өкмөтүнүн базасында ишке ашырылат. Бул негизгиси багыты жергиликтүү деңгээлдеги кызматтарды жакшыртуу деп аталат. Жергиликтүү деңгээлдеги кызматтар ошол айыл өкмөттөрдүн милдетине кирген 24 маселе бар. Ошол 24 маселе ушу ички көчөлөрдү жакшыртуу, ички арыктар, жарыктандыруу, таза суу чыгаруу, таза суу менен камсыз кылуу, таштанды чыгаруу, ушул сыяктуу кызматтарды уюштурууда бул айыл өкмөттөр кайсы бир багыт боюнча долбоор жазып, анан грант утуп алышканда, мына ошонун негизинде бүгүн Токтогул шаардык мэриясында ишке ашырылган долбоорду айыл өкмөттөр көрөт. Бул бүгүнкү иш чарага Жалал Абад облусунан ошо 21 айыл өкмөттүн башчылары чакырылган, ошо пилот болуп жана грант утуп алгандар. Алар бул жерге келип ошо долбоорду кантип ишке ашырды, мисалга таштанды чыгаруу боюнча кантип тарифин кантип иштеп чыкты, ал тарифти эл менен түшүндүрүү иштери кандай. Мисалы үчүн көп жерде иш кылайын десе эл каршылык көрсөтө берет, тарифке көнбөйт, кымбат, арзан деген сыяктуу. Анан таштандыны кантип чыгарып атат, жумасына чыгарып атабы же айына чыгарып атабы, ушундай нерселердин баарын практика жүзүндө булар көрсөтүп берет. Анан эң негизгиси ошол уюшулган кызмат баягы бир эле көргөзмө катары эмес, мындай туруктуу негизде калып калыш керек да. Мына ошол туруктуулук үчүн булар баардыгын туруктуулугун камсыз кылып ишке ашырып аткан долбоорлор болуп эсептелет. Бул бүгүн долбоор, каржылык долбоор бүткөндөн кийин да ошол иш мындан ары улантылып кетиш керек да. Ал ошол кеңештин чечими чыгыш керек, айыл өкмөттүн буйругу чыгыш керек, муниципалдык ишкана уюштурган болсо анын жобосу бекитилиш керек. Мында ушул нерсенин баардыгы мыйзамдын чегинде, мыйзам талаасында туура уюштурулган кызмат бул элге түбөлүк кызмат көрсөтө алат да. Мына ушундай багытта айыл өкмөттөр бүгүнкү күндө алдыңкы тажрыйбаларга жетүүдө. Ар бир айыл өкмөт Кыргызстан боюнча. Алдынча, өз алдынча иш кылып атат, бирок бири бири менен тажрыйба алмашуулар өтө сейрек болуп келген. Мына биз өткөн жылдан баштап ушул иш чараны колго алып, айыл өкмөттөр бири бири менен өз ара кызматташканда, бирөөнүн тажрыйбасын көргөндө, биринде болбогон тажрыйба, практика биринде болот да баягы. Ошондон сабак алып, бул иш чара өзүнүн эффектисин берип атат бүгүнкү күндө. Токтогул шаары жаңы түзүлгөн шаар болгондуктан, шаарыбызда көптөгөн жергиликтүү маанидеги маселелерибиз бар. Бирок анын ичинен эң көйгөйлүү деп эсептелген таштандык калдыктарын чыгаруу боюнча ишканабызга мындай басым жасайлы деп, ушул багытта иш алып барууну колго алганбыз. Таштанды чыгаруу үчүн атайын ушул долбоордун жардамы менен эксперттер чакырылып, тарифтер иштелип чыккан. Алар алгач ар бир кичи райондордо, фокус топтордо, этникалык азчылыктардын катышуусунда талкууланган. Андан кийин жалпы элдик жыйында талкууланды. Андан кийин анын жыйынтыгы менен шаардык кеңештин сессиясына сунушталып, Андан сырткары муниципалитеттер аралык кызматташуу конкурстан Тор кент айыл өкмөтү Жаңы жол айыл өкмөтү менен биргеликте Токтогул шаарындагы балдар чыгармачылык үйүндөгү окуучулардын акысыз билим алуу жана чыгармачылыгын өнүктүрүү боюнча кызмат көрсөтүүнү жакшыртуу аракеттеринин планын жалпы 700 000 сом түзүп, анын ичинен 600 000 сом долбоордон, өздүк салым 100 000 сом түздү. Бизде эки чоң айыл бар негизинен. Анан кийин могу негизи асфальт эмес жолдорубуз, а бирок күн жаабаган мезгилдерде аябай дегендей бизде чаң каптайт. Анан жок дегенде 10 күндө бирби, 15 күндө бирби ушундай техника болуп, жолдорубузду суу чачып турса, бизге аябай дегенде жакшы болот эле да. Эми ушундай техника алууга сиздердин чамаңыздар же ушундай долбоор жазуу мүмкүнчүлүгүңөр барбы? Биз мүмкүн болушунча эми быйыл, бүгүн биз могу семинарга катыштык. Анан кийин ошо семинардан кийин айыл өкмөтүнүн башчысы менен биргеликте сүйлөшүп, эл менен сүйлөшүп, долбоору жазганга аракет кылабыз да. Демек, сиздерге керек экен да айыл жергесинде да ушундай суу чача турган техникалар, э? Эле мен эмес, бул жерге келген семинарлардын катышуучулары дагы ар бир айыл өкмөттө ушундай машиналар болсо жакшы болот эле деп айтып атат. Бизге абдан керек бул техникаларчы. Бул азыркы учурда элдин көйгөй шартын жакшыртуу максатында элдин экология биринчи эсепте, бизде азыр эң керектүү экология бузулуп атат. Экологияны сактоо бир жагы, экинчи адамдардын ден соолуктарын сактоо. Ушуларга эң маанилүү техникалардын бири да. Ар бул техникалар бир эле долбоордун немесинен эмес, бул мамлекет да бул долбоорлорду колдосо болот да. Себеп деген ар бир айыл өкмөткө ушундай техникалар менен камсыз кылса, биздин элдин шарттары жакшырмак. Бул азыр мынакей жети функционалдуу неме экен да. Бир жери жолду шыпырып кетүү. Бизде жайкы убактарда кээ бир айылдарыбызда чаңдуу болот. Элдердин ден соолугуна зыян. Канча деген жаш балдардын элибиздин ден соолугуна зыян келип атат да. Ошону суу чачып, ар убагында, ар убакта суу чачып турса, ден соолуктарга пайда болмок. А ал эми кыш кызын, булардыкы дагы кыш кызын карды депти карап отурбай, дептени азыр кээ бир дептерде экиден, үчтөн грейдер, бирден грейдерлери бар кээ бир райондордо. Алар жетишпейт. Ар бир айыл өкмөт болсо, ошол жерде карларды күрөп турса, бул дагы элдин жашоо шартын жакшыртмак да. Ушул себептен бул техниканын абдан керек, бул техникалар. Ар бир айыл өкмөткө керек. Ар бир айыл өкмөттүн ар айылдарга деле кылып, мүмкүнчүлүк болсо кылсак жакшы болмок да. Ыңгайлуу шарт болуп, өзүңүздөрчө түзүлгөндөн кийин кандай өзгөрүү болду? Өзгөрүү абдан жакшы. Мисалы, бул шаарда башта алынчы эмес эле, башта отдел эле болчу. Мэрдин примери отдел болчу, анда техника аз болчу. Андан кийин бөлүнүп чыккандан кийин техника көбөйдү. Азыр колдон келишинче алып атабыз, кудайга шүгүр, эл деле ыраазы көбү. Кандай техника алдыңыздар? Биз мусор ташыган машинадан төрттү алдык, андан башка вышка алдык баксак бутаганга, мынау түнкү жарыктандырууларды оңдогонго, койгонго. Андан башка мынау КамАЗды алдык, мына суу чачат, көчөгө суу чачат. Кайсы убактарда суу чачасыздар көчөлөргө? Бизде необходимость болгондо чачабыз. Бизде ушу күн ызып, чаң болгондо чачабыз. Анан кийин эми биздин дагы бюджетибиз чектелүү. Анан биякта ушу көп эле нерсени ушу тазалыктын моюнда өрттөндүрүп, жашылдандырып, бүт эле бүт суу коюш. Ушу техника. Канча абоненттериңиздер бар сиздерде? Абонент бизде өзү 106 көчө, ошонун 12 800, өзү 19 300 деп айтылат, но миграциянын эсебинен где-то азыр средний 12 300 адам жашайт. Анан ички миграция да көп, бир ай бияка жашап, анан кийин тияка көчүп кетип дегендей. А так где-то 11 000, 12 000 тегинде население бар. Эл көнүп калды, убагында төлөп атышат, жакшы эле. Бир адамга канчадан алып атасыздар? Бизде өзү мынау жаңы жылга себестоимость аныктай элекпиз. Бир куб таштандынын себестоимости аныктай элек да. Былтыр биз эсептегенбиз, себестоимость 21 сомдон айланган жанга. Анан анын 15ин население өзү төлөйт. Ушу элге кичине жардам болсун деп, мэрия 6 сомун как субсидия кылып мэрия төлөп берет бизге. Биз кылган ишибизге акча алабыз да, ошол. Анан ошондо ар бир адамга 15 сомдон. Кетти. Эми дагы кайта эсептесекпи деп атабыз, себестоимостун аныктап, анан элге жыйындарды алып чыгабыз да. Анан эл макул десе, көтөргөн көтөрө келет. Себеби дегенде, биздин таштанды таштачу жайыбыз бул шаардан 30 километр алыстык, барып келиш 15 километр тияка, 15 километр бияка. Анан основной ошо ГСМден зависить этет экен. Анан кудай кааласа, эл деле түшүнөт деп ойлойбуз, алар деле туура кабыл алып атат. Мындай сүйлөшүп атабыз эл менен деле көчөдө. 28 киши бул жерде эмгектенүүдө, «Ыңгайлуу шарт» муниципалдык ишканасы катары. Долбоор менен иштеп баштагандан бери долбоор аркылуу көп көп жыйынтык жакшылыктарды немеди көрүп жатабыз. Анткени долбоор аркылуу эки даана мусоровоз алдык. Анан дагы ушул жерде, бул бөлмөнүн ичинде көрүп турган эмеректерге чоң жардам тийди. Анткени биз мурунку тапта мэриянын бир бөлмөсүндө отурчу элек. Азыркы учурда мынакей сиз көргөндөрдөй бир эки бөлмөбүз бар, өзүнчө кампабыз бар. Бул жерде ошо долбоор аркылуу жардамы менен бул жерде оргтехника, эмерек жана отургуч креслолор аркылуу жардам берип көрсөтүлгөн. Жакынкы убакта ошол эле долбоордун алкагында жаңы бир трансформатор алууну пландап жатабыз. Жакынкы убактарда буюрса, бул да ишке ашат деп ойлойбуз. Негизи ушул долбоордон алынган сиздер жабдыктар, техникалардан кийин ишиңиздерге кандай таасир болду? Бул жөрөлгөлөр аябай эле ишибизге көп жеңилдиктерди берет. Анткени мурунку тапта биз техника жактан, башка жабдыктардан кичине кыйынчылыктарды жашап келатсак, азыркы учурда ушул техникалар, ушул эмеректер менен эле көп иштерди аткара алдык да. Анткени мисалы, мурунку кирбеген көчөлөргө кире алып атабыз, мурунку техника жүктөй албаган нерселерди азыр жүктөп, көп эле ыңгайлуу нерселер бизге пайда болду. Албетте, биз дагы бул долбоорго ыраазычылыгыбызды билдирип жана кызматташуубуз мындан аркы алдыга дагы жылат деп үмүттөнөбүз. Чогуу иштешкенге биз да кызыктарбыз. Бизде азыр Союз МСУда былтыркы жылы эки эле айыл өкмөт болсо, бүгүнкү күнү төрт айыл өкмөтпүз. Хельветес жана өнүктүрүү саясат институту ишке ашырып аткан долбоордо биринчи фазада эки эле айыл өкмөт, бир шаар болсо, бүгүнкү күнү төрт айыл өкмөт, бир шаарыбыз бар да. Ошо Токтогул районунда 10 айыл өкмөт, бир шаар болсо, бүгүнкү күнү бир эле айыл өкмөт кирген эмес да, пилотный болупчу, калганыбыз киргенбиз. Анан мына бүгүнкү күнү социалдык экономикалык өнүктүрүү программасын иштеп чыгууда да методиканын негизинде биз конкурстан именно Токтогул району, Чолпон Ата айыл өкмөтү биринчи орунду алдык, Токтогул шаар мэриясы экинчи орунду алдык и жана Жаңы Жол айыл өкмөтү поощрительный приз алдык да. Ошондо ушу биздин пилоттук айыл өкмөттөрдөн эң алдыңкы орундарды алдык. Бул социалдык экономикалык өнүктүрүү программаны дагы кээ бир кезде муниципалитеттер көңүл бурбай атат да. А негизи көйгөйдүн баардыгын чогултуп алып келип, ушул СИОП деп коебуз, СИОПтун ичине киргизип отуруш керек да. Анан кийин ошондо анан моундай бир тартиппи, порядокпу болот да. Биз каалаган учурда эле каалаган көйгөйдү ар жерден ала албайбыз да. Баардыгы ар бир мындай келгенде ошо элдерден чыккан, баягы элдик жыйында, фокус топтордо чыккан көйгөйлөрдүн баардыгын чогултуп келип, СИОПтун ичине киргизип, анан СИОПту бир 5 жылга кабыл алсак, 5 жылдын ичинде эмнени аткарабыз, кантип аткарабыз деген нерсенин баарын ушул программанын ичинде иштеп чыгып алабыз да. Долбоор Швейцария өкмөтү тарабынан каржыланып, өнүктүрүү саясаты институту жана Хельвитас уюмдары тарабынан консорциумда ишке ашырылып келет. Жергиликтүү деңгээлде кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу долбоорунун негизги максаты бул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарындагы кызмат көрсөтүүлөрдүн башкаруу системасын жакшыртып, кызматтардын сапатын, жеткиликтүүлүгүн жана туруктуулугуна көмөктөшүү болуп эсептелинет. Ошондой эле жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары үчүн атайын методиканы иштеп чыгып, ал методика «Кызматтарды жакшыртуу аракеттер планы» деген методика деп иштелип чыккан, кыскартып айтканда, КЖАП методикасы деп айтылат. Ошол методиканы жер жерлерге таратуу, ошондой эле кызмат көрсөтүүнү жакшыртууда жарандарды ошол кызматтардын аткарылышына мониторингке тартууну үйрөтөт. Жергиликтүү деңгээлде кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу долбоору үч фазада ишке ашырылып келатат. Биринчи фазасы 2015-жылдан 2019-жылга чейин аралыгында аткарылды. Экинчи фазасы 2019-2023 жылдар аралыгында, ал эми үчүнчү фазасы 2023-2025 жылдар аралыгында ишке ашырылат. Долбоордун биринчи фазасында жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын 30 муниципалитети тартылган, ал Ысык Көл жана Жалал Абад областтары. 30 муниципалитеттен жалпысынан 56 КЖАПтар даярдалып, анын 38и колдоого алынган. Бүгүнкү күндө баардык ошол 38 КЖАПтар ийгиликтүү аткарылып, ишке ашырылууда. Бул деген ошол методиканын туура экендигин тастыктайт. Ушул методиканы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына, ошондой эле өнөктөшү Союз МСУ аркылуу дагы жергиликтүү деңгээлде кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу долбооруна пилот эмес жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына бүгүнкү күндө таратып, 2019-20-жылдары ошол жергиликтүү өз алдынча башкаруу союзу аркылуу 14 пилоттук айыл аймакка КЖАПтарды даярдалып, колдоого алынган. Ошолордун бири бүгүнкү күнү ушул Токтогул районундагы Бел Алды айыл өкмөтү болуп эсептелинет. Ал эми жергиликтүү деңгээлде кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу долбоорунун алкагында ошол биринчи фазада Токтогул шаары өзү пилоттук айыл аймак болуп, эки КЖАПты ишке ашырган. Ал бүгүнкү күндө ушул Токтогул шаарынын тазалыгын, көрктөндүрүүсүн жакшыртуу боюнча, ал эми экинчиси бул балдар чыгармачылык үйүнүн кызмат көрсөтүүсүн жакшыртуу болуп ишке ашырылган. Ошонун алкагында бүгүнкү күнү тажрыйба алмашуу ушул Союз МСУ аркылуу даярдалып, азыркы күнү ушул союздун пилоттук айыл өкмөттөрүнүн экинчи фазасындагы 21 айыл өкмөттөрү үчүн бүгүнкү күнү тажрыйба алмашуу өткөрүлүп жатат. Мына ошентип Токтогул жергесинде жергиликтүү деңгээлде кызмат көрсөтүүнү жакшыртуу долбоорунун алкагында тажрыйба алмашуу иш чарасы өзүнүн максатына жетти десек болот. Анткени бул иш чарага катышкан областыбыздын жер жерлериндеги айыл аймактарынын башчылары өздөрүнүн жакшы маалыматтарды алгандыгын белгилеп жатышты. Ал эми биздин кийинки көрсөтүүбүздө ушул эле райондогу Бел Алды айыл аймагында дал ушундай иш чаранын жүрүшү туурасында баяндайбыз. Ал эми бүгүнкү программабыз ушуну менен соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар.